Илгери илгери кереметтүү кыргыз жеринде бир тайган жүрүптүр. Жалгыз жүрүп тажадым, бир дос издеп таппасам болбойт го дейм. Азыр тоонун этектерин аралап, сөзсүз ким бирөөнү болсо да издеп табайын. Ошентип тайган баратып, бир түлкүгө жолугуп калат. Эй, түлкү, кандайсың? Мен жалгыздыктан чарчап, дос издеп жүрөм. Экөөбүз дос болбойлубу, кандай дейсиң, я? Макул, чогуу болойлу. Жүр, менин үңкүрүмө конуп, эртең экөөбүз аңчылыкка чыгабыз. Тапкан тамагыбызды эми тепе тең бөлүп жейбиз. Болуптур, түлкү. Түн жарымда тайган бир баканын секирип атканын угуп алып, үңкүрдөн чыга калып үрө баштайт. Түлкү ойгонуп алып айтат: Э, бул келесонун эмне кылганы? Айткылачы мага, мээси ордундабы? Эй, тайган, эмне үрүп атасың? Азыр карышкыр уга калса, келип экөөбүздү талап салат. Кеч киргенде үнүңдү чыгарбай, акырын жатыш керек, эч кимге билгизбей. Эй, ит, угуп атасыңбы мени? Түлкү аябай коркок турбайбы. Жок, мындай дос мага кереги жок. Эртең эрте туруп карышкырды издеп чыгайынчы, балким ал эч кимден коркпойт. Эртеси күнү издеп жүрүп, кечке жакын кашкырды табат. Кандайсың, кашкыр? Жалгыздыктан тажап, дос издеп жүрөт элем. Экөөбүз дос болбойлубу? Чогуу жашап, бири бирибизди колдоп, аңчылык кылып турбайлыбы? Болуптур, тайган. Мага да аңчылык кылганга жардамчы керек эле. Эң туура айтасың, чогуу жашайлы, дос болойлу. Жүр, азыр менин жашаган жериме конуп, уктап эс алайлы. Болуптур, карышкыр. Түндө болсо тайган бир чычкандын жер казып атканын уга калып, дагы үрө баштайт. Бул түшүнүгү жок эмне болгон ит? Мээси орундабы бунун, ыя? Бул эмне кылганы? Азырбы сени, шашпа. Эй, иттин баласы, бас жааңды. Азыр аюу уга калса, келип калып, экөөбүздүн терибизди сыйраганда көрөсүң ошондо. Эмне эле үрүп атасың, чычкан көрө элесиңби, я? Бул дагы коркок турбайбы? Барып аюуну издеп табып, ошол менен достошоюн. Балким, экөөбүздүн достугубуз бекем болот. Ошентип эртеси күнү тайган аюуну издеп чыгат. Бир нече убакыттан кийин аюуну табат. Кандайсың, аюу? Мен болсо күчтүү, эч кимден коркпогон, мага ылайыктуу дос издеп жүрөт элем. Экөөбүз дос болбойлубу, кандай дейсиң, аюу? Жооп берчи мага. Макул, тайган, экөөбүз достошуп, аңчылыкка чогуу чыгып турайлы. Кеч кирейин деп калды. Жүр, менин үңкүрүмө конуп кал. Эми чогуу жашайбыз да экөөбүз. Болуптур, досум. Бул түнү болсо тайган жылан соймолоп жүргөнүн уга калып, үрө баштайт. Ит үрүп атабы? Бул эмне кылган бунун? Кандай түшүнбөгөн жаныбар бул тайган? Үрбө дейм сага. Азыр жолборс уга калса, келип экөөбүздүн терибизди сыйрып, этибизди жеп кетет. Ошондо көрөсүң, тайган. Алдыгы тыржыйган сөөктөрүңдү бир тиштеп сындырат. Чыгарба үнүңдү дейм. Бул деле көп нерседен коркот турбайбы? Жок, мындай дос мага керек эмес. Барып жолборсту издеп табайын. Ошол экөөбүз жакшы дос болобуз, сезип атам мен. Эртеси күнү аюу менен коштошуп, жолборсту издеп чыгат тайган. Кечке жакын кургак токойдон табат жолборсту. Кандайсың, жолборс? Мен сага окшогон, эч кимден коркпогон эң күчтүү дос издеп жүргөм. Экөөбүз дос болбойлубу, урматтуу жолборс? Макул, тайган, дос болсок, дос болойлу. Ушул токойдогу каман эликтерди кармап, курсактарыбызды тойгузабыз. Азыр болсо үңкүрүмө барып уктайлы, макулбу? Макул, жолборс. Түнү болсо тайган дагы үкүнү уга калып, үрө баштайт. Бул эмнени үрүп атат? Тынчтыкты сакташ керекти билеби же билбейби бул? Азыр көрсөтөм буга. Эй, тайган, азыр үрүп атканыңды уга калса, элдер чуркап келип, бул жака мынтык менен же жаалары менен бизди атып өлтүрүп, терибизди сыйрыйт. Кандай түшүнбөгөн немесиң, я? Үргөнүңдү токтот дейм сага. Мен буну эч кимден коркпойт деп ойлосом, бул кишилерден коркот турбайбы? Жок, мындай дос мага кереги жок. Эртең менен чыгып, элдерди издеп барайын. Ошентип тайган кишини табып, үрүп, анын боз үйү менен малдарын кайтарып, ошол киши менен аңчылыкка чыгып, суур, коён, эликтерди кармап, адамдардын жакын досу болуп калат экен. Ай, азамат тайган, эми экөөбүз дайыма дос болуп жүрөбүзбү, я? Айтчы мага, итим, эң жакын досум болосуңбу, я, тайган? Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.